Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, саламатсыздарбы? Курс валют көрүүчүлөр, рубль канча болуп калды деп ойлойсуздар? Бүгүн күнгө ишемби? Анда эмесе батыраак көргөзөйлү. Салман акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, доллар түштү бир аз, рубль 1,04. Мына көрдүңүздөрбү рубльдин өскөнүн? Сатуу 1,055, доллар түштү, евро 98 боюнча калып жатат, туугандар. Казак теңгеси 0,1188, лира 2 сом 35 тыйын, сум 0,006. Достор, көрүп алыңыздар, Фучик шлагбаум жактагы обменкаларды көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, тырс лайктардан сындырып көрүп туруңуздар. Бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 94 сом 50 тыйын, рубль 1,035. Эң төмөн ушул жерде экен рубль боюнча. Достор, опа, Шумкар акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, рубль 1,042. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1042 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1057 сом болот экен. Евро 98 сом, доллар 87 сом 35 тыйын, лира 2 сом, юань 11 сом 50 тыйын. Туугандар, бөлүшүп коюңуздар башка бир туугандарга. Балким, рубльдери бар болуп жүргөн болсо, алмаштырам деп жүргөн болсо, мына көрүп алсын. Азирет Али акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Рубль боюнча 1,042 болуп калды. Доллар түштү бир аз. Мына көрүп алыңыздар. Жакын көргөзүп берейин сиздер үчүн. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом, рубль 1,042. Азирет Али акча алмаштыруу жайында Бишкек шаары, Фучик шлагбаум жактагы курс валютарды көрдүңүздөр, туугандар.